2010 жылдын 10 июнь күнү кечинде Ош шаарында жаңжал чыгып, ал улут аралык арыздашууга айланган. Түнкү саат 10:30 борбордук көчөгө жайгашкан Алай мейманканасынын жанына миңден ашуун өзбек тектүү жарандар негизинен жаштар чогулган. Аларга каршы турган аз сандагы кыргыз жаштары көбөйүп баштаган. Бул окуядан соң убактылуу өкмөт чукул декрет кабыл алып, Ош шаарында өзгөн Кара Суу жана Араван райондорунда өзгөчө абал жарыялаган жана түнкү саат 2:00 таңкы саат 6:00 чейин коменданттык саат киргизилип, аскер жана аскердик техникалар киргизилген. 11 июнь түнү 10 чакты имарат талкаланып, тополоңду уюштурган деп шектелген 5 киши камакка алынды. Бул учурда убактылуу өкмөттүн мүчөсү Роза Отунбаева адам өлүмү менен коштолуп жаткандыгын жарыялады. 12 июнь таңкы саат 6 Ошто тополоң башталгандан бери каза болгондордун саны 46 адамга жеткени айтылды. Жаракат алгандардын саны 632-ге жетти. Ош шаарынын мэри Мелис Мырзахматовдун өтүнүчү менен Ош ТВ, Мизон ТВ жана ДДД каналдарынын иши убактылуу токтотулган. Буга аталган телеканалдар аймактагы улуттар аралык мамилени корчутуп жатат деген жөө себеп болгон. Саат 9 шаар башынын биринчи орун басары Тимур Камчыбеков кырдаал оор бойдон калып жатканын ок атышуу токтой электигин жана айрым жерлерде талап тонумой башталганын айткан. 15-10 Ошто каза болгондордун саны 62-ге жетти. 18-15 Ош шаарында кыргыз качкындарынын тобу пайда болду. Алар Оштун өзбек улуту жыш жайгашкан аймактарда жашаган кыргыздар болгон. Алардын көбүнүн үйлөрү талкаланып өрттөлгөн. 10-20 Ош шаарында кагылышкан тараптар элдеше баштады. Ал демилгени эки улуттун активисттери көтөрүп чыккан. Ош облусу шаар боюнча аскердик прокуратурасы тарабынан 223 өлүк табылып, алардын 138'i октон каза тапкандыгы белгилүү болгон. 84 адам таанылган эмес, дайынсыз жоголгондор боюнча арыздар келе баштады. Каза болгондордун аты-жөнүн тактоо боюнча ДНК анализдер Кытайга жөнөтүлдү. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча 446 адам ажал таап, 2000'ге жакын адам ар кандай деңгээлде жарат алышкан. Парламент коголоң боюнча депутаттык комиссиянын корутундусунун негизинде токтом кабыл алды. Анда кандуу окуянын чыгышына сепаратисттик маанайдагы Кадыржан Баатыров, Карамат Абдуллаева, Инамжан Андрасулов, Жалалидин Салахудиновтор күнөлүү деп белгиленген. Башка прокуратурага убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсүнө этносаралык жаңжалды алдын албай калгандыгы үчүн укуктук баа берүү милдети жүктөлгөн. Бирок бул милдет аткарылган жок. Күнөлүүлөр жазасын албай жатканы учурга чейин айтылып келет. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү дегенибиз менен алар азыр кайда? Эркиндикте. Биз 10 июндагы Ошто болгон каргашанын башталуу таржымалына токтолдук. Алдыда Жалал Абад облусунда окуя кандай башталганын баяндайбыз. Сиз менен биз ам бир мазакылы жашашыбыз керек. Дени бир эркин тору. Ошто башталган окуя Жалал Абадкадагы жетти. Анда шаардын тегерегиндеги айылдардан эки улуттун адамдары чогула баштаган. Экинчи июнда Жалал Абадда абал туруктуу деп бааланган, бирок 17:50 алгачкы ок атышуу башталган. 21:05 Кадыржан Баатыровго таандык делген Кыргыз Өзбек университети өрттөнү баштаган. Алгачкы каза болгон 6 адам жөнүндөгү маалымат тараган. Ал эми 21:40 аскердик бөлүктү басып алышып, анда курал жарактарды жана бир БТРди айдап чыгып кетишкен. 23:35 бул учурда Жалал Абад облусундагы Жалал Абад телеканалынын имаратын өрт чулгаган. 12 июнь улуттар аралык кагылышууну жөнгө салуу үчүн Азимбек Бекназаров Жалал Абад шаарына жана Сузак районуна коменданттык саат киргизгенин билдирген. Камалова Айнура, Камалов Максат, Караев Нурматалы, Мамарасулов Абдылашим. Бул ошол окуя күчөп жаткан учурда 2010 жылы 12 июнь күнү шаарда калган кызын алып келүү үчүн шаарга айылдан бет алат. Ошол учурда бул жерде топтолгон жарандардын колуна түшөт. Алардын колунан ажал таап, ал сыяктуу бул жерде 16 адам каза болгон. Тампанын тушунда ушул жерде менин үкөмө өзүм бүт туган иниме мыкачылык менен өлтүргөн да. Мыкачылык менен өлтүргөн. Булар төртөө келип, бешөө келаткан, эки да кызы болгон булардан. Дагы жаны классташ кыздары болгон, ушуларды дагы ошо өрттөгөн. Алар жабыртаткан азыркы маалда аларга кыйынчылыктар жашап атат. Убактылуу өкмөт эмне алдап койду деп да кичине бир тийинсийин бермиш болуп эле тампан бермиш болду да алдап койду. 13 июнь саат 9 Ош Жалал Абадда набыт болгондордун саны 80'ге жетти. Алардын 72'си Ошто болсо, 8'и Жалал Абадда курман болду. Эки облус боюнча тез жардамга кайрылгандардын саны көбөйүп 1066'га жеткен. Абал оор бойдон сакталып турган. Өзбек кыргыздарды уюштурган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болгон. Эми 10 жыл болду, 10 жылдан бери
kaçkanlar, şurada kılmış gelip kılıp getkenler. Bulardı kayta Rusya'dan karmap gelip alıp koyarır rotbay be. Koyarır rotat. Mesela milisler zor karmap gelse sottan çıkarır rotat. 14-cü yıl 11-10 bu uçurda Jalalabadda burburduk ayantka 2000'e çukul adam çoğuldu. Bu uçurda dükkündür, darıkanlar jana kafeler örttönüp baştağan. Uaktılı hükmettin müçesinin türayımının orun basar menen birgelikte milisya kızmatkilleri Bazar Kurgun rayonundagı jarandar menen joluguşkan. Alemi Oş şaarında abal turuktu dep bağlanıp anda barımtağa alınan jarandardı almaştıruu baştalgan. 14-cü yıl 11-24 Jalalabadda kırdal oor boydon sakталып турат Suzak rayonunun içki işleri bölümünün basıp aluu hareketleri toktotulgan. Kagılışuuda 6 milisiya kızmatkeri kaza taap 17'si jarat algan. 12-10 mert bolgondordun sanı 117'ge jetkenin salamattıkta saktoo ministrlige kabarlagan. Bekназаров деген бар. Бекназаровдан соң эл чыгып жөнөтүрдү. Именно Бекназаров Текебаев шоко неме кылганды шуну. Уюштурганда. Текебаев уюштурган. Ну Ахман айылында бир козуну союп алып Bektura sanıp, bay bolup, bunlar ocağı alışıp, gökbüzer 5-6 nimeler ölüdü. Bunun nimesini telap koyu özdeyip, uyuşturup, kemendeski çastı malında kılıp, gülüp oturup alışı da. O şu malları gelip, ministerlere gelip, bas koca ot bacı, ya da mölbeytte koca. Saat 16, Jalalabadda el deşi hareketleri baştaldı. Oblıs komendantı Kuatbek Baybolov baştağan top, ek uluptun ökülderi aksakaldarı menen süylöşülördü jürgüzüp baştağan. Aldım barıp Özbek ulusundagı tuğandar menen süyleşip şunu toktotoyle dep aksakaldar menen. Birok oşo Karabastan arasında bar eken provokatorlar çıkışıp bizdi mında kılıp atat, tekinde kılıp atat. Jana Kadırjan batırıp mına bizdin ubakta saatimiz geldi. Bizden mınança prosent çıkışıbız kerek dep elderge ot çakıp koydu ele. Alardın arasında da düşünmegen adamdar bar eken de. 15-ci yıl abal turuktaşıp Jalalabad şaarının köçölöründögü tartipti hükmöttük askerler közümüldödü. Şaarda abal tınç talaptonogo katıştığı bar delgen 5 adam karmalgandığı aytıldı. 15-ci sentyabr kandı okuyanı uyuşturgan degen Azimjan Askarovka sot hükümet çıktı. Bazar Korgon rayonduk sotu tarafından 13-ci yıl künü milisiya kızmatkerin mıkaçılık menen öltürgön, başalamandık uyuşturgan degen ayıp tağılıp, 8 kişinin içinden 5-öünün üy mülkü konfiskasyalo menen ömür boyu erkinden ajratılgan. Sottor mınades çındık kılıp çeçip koydu, hem dağı 14-4'ün övü dağı kalmıyor kılıp duru. Bu prava zaşikler degen de bunu jok kılış gerek de. Prava zaşikler degen neyse bu bizim özümüzde resmilik olmadan bunlar bize gereken yok da. Bunlar milyon dolar dırgıt koyduken anam bunu aktayım deyip jür etken de. Hepsini çıkaramın, şunu demek olalım deyip. Bunlar şu Aziz Abdurrahman'a, Berkiler. Kandı okuyanın aldın albağan üçün vaktılı hükmettin mülçelerin joop katartuğu karalganı bilen azırkaga çeyin hiçbiri cazasını algan yok. Bu körünüş jakının joğutkon ar bir jarandın jüregünde tırat. Bekназаровду ben Текебаев tığan haberşke gelim ağa. Bizi izlemege en uyuşturgan şu Baybol tığan haberşke gelim. Halige prezident katın Otunbayevanı. Otunbayev şu Asilbek ölgende gelip aldığında jırga tığardı, iyile batırdı o jörde. Şu Asilbek Текебаев Асилбек өз дистин автомат менен жүрүшөт, уюштуруп жүргөн. Мен өз көзүм менен көргөм. Өзбектерден гол салам деген. Баягы карапайым адамдар өлүп кетти. А байлары, немелери азыр качып жүрөт. Турдубек Зулуевдин улу 11-ci yılında алайдан балдарын чогулдуп келип, Карагашаны басаңдатууга кол кабыш кылууга аракет кылган. Натыйжада кыргында курман болуп, артында 3 уулу калды. Үй бүлө коголоңда бир гана уулунан гана эмес, дагы бир кызын жоготкон. 100% оорулуу болуп калдык да. Мисалы үчүн мен өлбөйм деп ойлосоң, грипп болбойт эле. Давление, сахар, боорору, мына канчабыз. Буларга жардам жок азыр медицина жактанчы. Барасың акча төлөйсүң. Амрун карады бир жыл эки жыл. Азыр иштеке жок. Окуядан запкы тарткан ата кандуу окуяны өз таразасына салып, кыргын салганга убактылуу өкмөттү күнөөлүү экендигин белгиледи. Ал учурда бардык жагдай бийлик талашууга жетелеп, натыйжада карапайым эл азап тартып убактылуу өкмөттөн кылыгы шайган эмес дейт. Окуя шайлоого байланыштуу болуп, түштүк тараптан ири добуш алуунун амалы катары колдонулгандыгын себеп кылды. Өкмөт мына ошол убактагы убактылуу өкмөт эттө күнөөлүү. Ушуну алдын алган эмес. Baykagan bizden Melis Mirzakmat degen jürgen. Uşul bir kança jolu ayt kakşagan. Aldı bulgan emes. Yerden gelip türüp tolk bilik şaylığa gana gelip takalganda. Golos dalış tüştükte uşulday
Жолоскоп şu жол менен. Дилбар Көчкөнова жалгыз улун жоготкон эне, баласы дайынсыз калгандардын тизмесине тиркелип сөөгү табылбай калган. Кайсыл эне баланы тез эле унутуп койсун. Эч бир эне. Эне менен баланын боор эти бир. Ата тышкы тердейт. Ата ыйлайт, боздойт, сыздайт, ичинен зыркырайт. А эне качан кара топурак биздин көзүбүздү жапкыча. Биз өлөр өлгүчө болбойт, биз көз жашыбызды тыя албайбыз. Жабыр тарткан, кыйланган, өлгөндөр эч канакы аларга бийлик тагы керек эмес эле, эчке керек эмес. Ошон үчүн мына бир результат болгон үчүн баягы айтады, пожар легче предупредить, чем тушить. Ошондой экен, муну алдын алып, ошондой иш болуу үчүн мына азыр мынандай иштер кылышып атат, мынандай болуп атат деген бир конкретный программа жок да эч кимде. Кандуу Калабада курман болгондорду эскирүү иш-чарасына бүгүн өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков да катышты. Алардын эми ыйманы саламат болсун. Кудайым бейиштин берсин. Жандары жаннатта болсун. Ошол бейиштеги даражасы бийик болсун алардын. Бул эми абдан оор күн. Кыйын күн. Мен ошол күндөрү ушул жерде болдум, сен менен болдум. Бардыгын тең өз көзүм менен көрдүм. Уулун жоготкон энелер, жетим калган балдар, күлгө айланган имарат каптаган кара түтүн. Мунун баары ен окуясында калган так. Арадан канча убакыт өтсө дагы ар бир жарандын жүрөгүндө сакталып, түпкүрүндө жатат. Кандуу каргашаны уюштурган жарандар максатына жетип 400'ден ашуун жарандын канына забын болушту. Аларды жоопко тартууга 10 жылдык убакыт аздык кылдыбы? Күнөөлөр жоопко тартылып, аларга саясий баа берилгенде гана жакынын жоготкон жарандардын көпчүсү суумак. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.